Дүйнө суктанган сейрек талант балерина Рейна Чокоеваны Фрунзе атындагы музейдин жаматы жана жаштар 8 март айымдардын майрам менен куттукташты. Иш-чараны мекеме жыл сайын мамлекеттик деңгээлде уюштуруп келет. Бул жолу лидер жаштар клубунун таланттуу мүчөлөрү Рейна Чокоеваны майрам менен куттуктап, ыр белек сунуп, бийчинин кеп кеңешин угушту. Белгилүү бийчинин жаштар менен жолугушуна кабарчыбыз Жайнагүл Тазабекова да катышып келди. Би периси атанган Рейна Чокоева быйыл 78-чи жазын тосуп жатат. Кыргыздын сыймыктуу кызын жаштар жаз майрамы менен куттуктап, каалоо тилектерин айтышты. Би өнөрүнүн чевери кыргыз балетинин тарыхына чыйыр жол салган айым, өмүрүн балет искусствосуна арнаган. Ал залкар инсандар менен кесиптеш болуп, бир сахнада унутулгус образдарды жаратты. Жылдызы жанып турганда да карапайым мүнөзү сакталып, таланты жана адамгерчилиги менен элдин алкышына ээ болгон. Только осознаю, что я уже в таком возрасте. Кыргыз искусствосун гүлдөткөн не деген гана мыкты таланттар менен иштешпедим, бирок эч убакта кыйраттым деп көкүрөк какканым жок. Өзүмдү кадимки адамдардын катарында көрөм. Эми гана артыма кылчайып, кээде жашып, убакыттын өткөнүн байкадым. Анан албетте талантымды баалагандардын мага карата сыйына ыраазы болуп калам. Рейна Чокоева азыр жалгыз жашайт. Бирок жалгыздыгыма заманбап техника шерик дейт бийчи. Соңку жаңылыктардан артта калбай, акыркы техникалардын тилин өздөштүргөн бийчи айым заманбап чоң энелердин катарында. Я только восхищаюсь, что сейчас такая техника. Азыркы техниканын жетишкендигине абдан таң калам. Мурда жолдошум чет өлкөгө окууга кеткенинде ал уулу параң сүйлөшчү элек. Учурда неберем дүйнөнүн бир булуңу Лос-Анжелесте болсо, келиним Кытайда. А мен болсо дүйнөнүн чок ортосунда. Байланышып турабыз. Ошондуктан жалгыздыкты деле сезбейм. Рейна Чокоеванын ысымы Чолпон балети менен бирге жанган. Анда бийчи Чолпондун образын жаратып, ийгиликтин туу чокусун багындырган. Чолпон фильм балети 100 жакын өлкөгө коюлуп, балеринага дүйнөлүк даңк алып келген. 80 жашы таяп калса да, сынынан жазбаган балерина учурда ардактуу эс алууда. Меня не забывают, так что мне кажется, очень хорошо все. Балерина билим алууда Советтер Союзунун мыкты таланттарынын өнөрү менен сугарылган. Алардан алган баа жеткис билимин башкалар менен бөлүшүп, жаңы муунду тарбиялаган. Мен окуп жүргөндө эле театрга барып, спектакльдерден көрчүмүн Рейна Мамбетованы. Балдарга кылган мамилеси көп урушчу эмес. Жөн эле карап койчу, чоң көздөрү менен ошол жетишчү болду. Чыгармачылык өмүрүндө бийчи өзүн эң мыкты балерина катары көргөздү. Кыргыз искусствосуна кошкон салымы жогорку бааланып, көптөгөн ардак грамоталарга, сыйлык наамдарга ээ болгон. Ал эми учурда бий периси Рейна Чокоева өмүрлүк жубайы Болот Миңжылкыевдин атын түбөлүккө калтыруунун аракетинде, анын архивтерин реттеп, сүрөттөрүн кайрадан калыбына келтирүү иштери менен алектенип жаткан учуру. Жайнагүл Тазабекова, Аскар Улан уулу, Коомдук 1-канал.